Заборлордон секирип, великке келип, жолумду уладым. Андан кийин дагы бирөө келип, 5 километр коштоду. Кетип калды. Зерикти окшойт. Ой бар болчу да, мен жалаң гана палаткада жатам депчи. Сумкага койдун майын сал дегенсиз. Ооба да, албетте, койдун майы кичине бар болчу да. من صليت بكل الأنبياء. Мен ал жолдордо экинчи мындай жүрмөк эмесмин да, себеби дегенде өтө көп. Тооктун буттары экен жана китаец таштап кеткен болчу. Меккеге 59 күн. Алсырабайм, сыноолорго бекеммин. Эң башкысы, канаатымда калкалар. Ошондой бир бурчка келип калып, мен деген ал жерде жарым саат турдум да, өтө албай. Жеткенден кийин велосипедди көргүңүз келбей калган жокпу? Анчалык деле мындай ысык болгон жок да, 40-41 градус болуп жатты. Ушундай болуп атат, ден соолугумда ушундай көйгөйлөр болуп атат, эмне кылсам болот депчи. Андай жолдордо мүмкүн эмес да велосипед менен жүргөнчү негизи элечи.